Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү, кутман таңыңыздар менен. Ушул унаа сатылууда, Honda Jazz, 2008 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, 1.3 фит мотор атайын басылган экен. Коробка автомат, вариатор. Баасы 880 000 сом, кеми бар. Унаа жакшы абалда, рестайлинг, мынакей стоптор, светодиоддуу, спойлер, камера бар, монитор бар салонунда. Дөңгөлөктөр өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде, төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Ветровиктер, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Бул жакта да камера. Салонун өтөлү. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, айнектердин жана эшиктердин блокировкаларынын баскычтары бар. Коопсуздук жазыгы төртөө бар. Бул алдынан эко жана могу отургучтардын капталында дагы бар. Электро күзгүлөр, бир аймактуу климат, монитор. Салону дагы жакшы, таза. Эва поликтерде, ортоңку жүргүнчүдө да подголовник каралган. Жаздарда мынандай бөлүп коюу пардалары бар, фиттерден айырмасы. Бул жакта ошол багажниктин подсветкасы. Так, запаска, мынакей казаны бүтүн, домкрат, баллон ключ бар. Европеец бул, Европадан алып келинген деп атат ээси. Анан мынандай дублирующий стоп сигналы дагы турат. Мынакей моторный отсек жагы, IDSI, ошол фит мотору, теплоизоляциясы, резинасы өз ордунда, чашкалары ошол заводской герметикте. Ушул экраны дагы өзүнүн точечный сваркасында турат. Чуркаганда айта кетейин, мотор бастырып элекке чейин ээси айтат, ошол 200 канча миң дагы болчу эле дейт. Анан фиттин моторун басканда да ошол фиттики 150 000 пробегте болчу эле деп атат ээси. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын жана опцияларын кошо айта кеттик. Баасын дагы бир айта кетейин: 880 000 сом, кеми бар. Бир гана нак акчага сатылат. Ошто болобу? Ошто болот. Унаа Ош шаарында болот. Азыр ээсинин байланыш номерин айтайын. Канча? 195. 0995. 17. 17. 90 90. 90 90. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. WhatsApp ушул номерде бар экен. Машина Кейжи каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.